Так нет, ой, устынок, нет, устынок. Biz bugün Batken şaharından 4 saatlik alıstıkta jaygaşkan Kulunda ayılına geldik. Salamatsızbı, kandaysız, densoluğunuz jakşı mı? İşte atasızlar mı? Köçöñüzdördö jaŋı, sonun asfalt bolup kalıptır. Kuday buyursa, jaŋakınday deputattardın demilgesi menen, şu Kulunda Batış ayılındagı deputattardın demilgesi, anan hökmöttün koldoosu menen, şu önüktürü fondunan asfalt töşöp, bir ay bol elek sıyırıp turabız aябай. Biz siz менен ушул ачык маек курганы келдик. Жени биз же айтсаңыз, ушул айылда жашаган аялдар тынчтык куруу, тынчтык жашоону калыбына келтирүү үчүн азыркы учурда кандай жумуштарды аткарып атасыздар? Эми өзүңөр билесиңер, Гүлбарчын жана кандай 2 жылдык катар коголаңдар бизди аябай стресске салып койду. Өтө кыйналдык. Жабыр тартты, кээ бир үй бүлөлөр болсо жоготууларга чейин барып калышты. Элде коркуу, стресс сезими өтө күч алып кетти. Ошогонан кийин элге кичине мотивация берип, тынчтандырып, жашоого кызыктырып, бир аракеттенсин деп көп эле жумуштарды жасап атабыз. Биз депутаттар корпусу, анан аялдар кеңеши, айылдык ден соолук комитеттери, ушулар, анан айыл өкмөт менен совместный баарыбыз биригип алып эле аракеттенип жатабыз. Мисалы дегенде, мына айылдык ден соолук комитети тарабынан бардык аялдарды быйыл ноябрдын башында жалпы кароодон өткөрүүгө мына эле медиктер аракет кылган экен. Баштар эметип саламаттык сактоо министрлиги тарабынан атайын көчмө кароо жөнөтүлгөн экен. Ошого элдерди үгүттөп, биз айылдык ден соолук комитеттин мүчөлөрү элдерди барып кароодон өтүүгө агитация чакырдык. Биз иштегенде дайыма биз биргелешип иштейбиз да. Мисалы айылдык ден соолук комитеттери медиктер менен, айылдык кеңештин депутаттары өкмөт менен дегенде аялдар кеңеши. Азыр мен өзүм негизинен бул Кулунда айылында аксакалдар кеңешинин төрайымымын. Ошо жалпы аксакалдар менен макулдашып алып туруп, элдерди кайрадан келип өзүбүздүн айылыбызды көрктөндүрүп, жакшы жашоого үгүттөп атабыз. Коңшу мамлекет менен болгон мурдакы карым катнаш азыр кандай болот деп ойлойсуз? Мурда коңшулар менен биз аябай Тажикстандын эли менен жакшы ынтымактуу катышканбыз. Ар кандай долбоолорду тынчтыкты орноду деген Фергана Далинанын өзүнүн сети бар эле. Ошол сеттин негизинде биз долбоолор менен тынчтыкты орноду деп ошо Тажикстан менен бирге өткөрөт элек. Биз бир канча иш каналарды да ошолор менен биргеликте ачканбыз. Ынтымактуу элек, жакшы карым катнаш элек. Мына 2 жылдан берки коголаң бизди совсем бөлүп жиберди да. Эми үмүтүбүз бар, келечекте чек ара маселеси чечилген күндөн баштап кайрадан байланышыбыз башталса керек деп ойлойбуз. Ойлоймун. Себеби коңшу менен жакшы мамиледе болбосоң Алла Тааламдан сүйбөйт экен да. Ушу коңшу менен жакшы мамиледе болуш керек. Элде сөз жок. Эл жакшы. Ушу азыркы учурда мисалы элдер көпчүлүк эле жашаган айылдарын таштап кетишти да, сиз айткандай жанагы окуялардан кийинчи. Ошондо элдерди айылына кайтарып, кайра ушу жашоого кызыктыруу үчүн кандай эме жолдор болуп атат? Биринчиден жанагындай айылдын социалдык абалын оңдоого аракет кылып жатабыз. Айылдык кеңештин депутаттары сунуш кылып, өкмөт менен биргеликте, мисалы үчүн мына азыр эле өзүңөр күбө болдуңар, аялдар үчүн миллион сомдук фитнес клуб ачтык. Ошо аялдар кичине жашоого кызыгып, ден соолугу үчүн күрөшүп, бир жакшы маданий жашоого өтсүн деп. Андан сырткары айылдарыбызда жанагындай жолдорду асфальттоо, грунт төшөө, анан жана силерге көрсөтөм деп унутуп калыппын, айылдын эли кичине өзүнчө ырахаттанып бири бири менен баарлашып жашоо үчүн паркты калыбына келтирип атабыз. Парктагы парк ушу Кулунда айылында паркты калыбына келтирип атабыз. 39 сотук жерде паркыбыз бар эле, ошону калыбына келтирип атабыз айыл өкмөтүнүн үстүндө. Азыр долбоор ишке жүрүп атат.
Bu şul işlerge bir hükümet uyumlardan dağı dolgorlar alındı mı? Ova, alınıp жатат. Андан сырткары биздин жаш келин кыздар өздөрүнүн демилгеси менен жана акындай өздүк бакчаларды ачып атышат. Айылдын ар-ар жерлеринде энелерди кичине балдарын тарбиялап, энелерди башка ишкердүүлүккө жумшаш үчүн. Андан сырткары кол өнөрчүлөрү бар, килемчилер сех эмес, жамааттары. Үйлөрүндө килем токуй турган келиндердин жамааттарын ачып алып, аны иштетип атышат. Андан сырткары жана акындай эми ушул келин кыздар айылга көбүрөөк кызыкса, анан үй бүлөлөрү дагы келип калабы деген эмеде жанакы сулуулук салондору ачылып жатат. Жана башка окшогон иштер көп эле жүрүп атат. Биздин жаш келин кыздар ишкерлерибизден аракеттенип атышат. Анан окуулар бул жерде, бул жерде аябай жакшы маанай түзүп аткан жаштар уюму бар. Баратов жаштарды да кызыктыра турган эмелер бар. Баратов Кеңешбек жетектеген жаштар уюмубуз бар. Аябай жакшы демилге кылып атат. Келиндерди, кыздарды окутуп, анагиндей билим берип атат. Ошо кызыгуу күч аябай. Андан кийин айрыкча мына интернетке чыгуу боюнча окутуп, сонун эле кылып атат. Андан сырткары бизде жана акындай жеке ишкер Рабия деген келинибиз аптека ачкан Айжан деген элдерди ден соолугунун сактоо боюнча ошол жакындан жардам берип дары дармектерди жеткирип туруу боюнча. Андан сырткары биздин айылда жанакындай Кимсан Жумабаева деген эжекебиз автошкола ачты. Ушунда келиндер, балдар, кишилер аралашып окуп атышат. И права алып атышат. Азыр былтыркы ковгалаңда аябай катуу кыйналдык транспорттон. Себеби дегенде көбүнүн транспорту жок, айдай турган адамдар, эркектер баары миграцияда. Анан келиндер үйүндө бар транспортунда айдай албай талаалап жүгүрүп калдык да. Ошого жанакындай мотивация кылып келиндерди үгүттөп атабыз. Правага окугула деп. Мына мен өзүм келиним дагы правага окуп атат. Сулуу чечебе күйөө үйдө болбой калганда келин айдап качыш керек. Эми Кудай өзү сактасын, биз ойлойбуз эми мына президентибиз баш болуп жакшы аракет кылып Тажикстан менен маселелерди чечип жаңы жылга чейин чек арага чеп коебуз деп атат. Кудай кааласа ошо чек ара чечилип, ортодон зым тор тартылып чеп болуп калса келин кыздардын права окуган правалары башка ишкердүүлүккө жумшасын деп үмүттөнөтөбүз. Анан долбоорлор келип атат келин кыздардын ишкердүүлүгүн өнүктүрүү боюнча. Анан келин кыздарды ошону үгүттөп окугула, үйрөнгүлө деп ошону эметип атабыз. Чек араларга келин кыздар үчүн жакшы долбоорлор келип атат эми аягы натыйжалуу болсун деген үмүттө турабыз. Өзүңүз жана айтып өткөндөй 20 жылдан бери иштешем дедиңиз да. Ошондо иштешкенде балдардын, аялдардын укугунун коргоодо, анан кийин өсүшүнө, билимине салым кошкондо салмагын айтып берсеңиз, кошкондогу салмагын. Эми чыныгын айтсам, биринчи дегенде бизде менталитет бар эле да. Бар үчүн баткендин менталитети башкараак, дейлектиги андан дагы башкараак. Келин кыздарды мүмкүнчүлүк болушунча деген үйдө бала багууга эметип буруп дегендей. Мына азыр Кудайга шүгүр, андан бери канча иштер жүргүзүлүп атат. Мына байбичелер жамаатыбыз бар, бизде шайыр апаларыбыз Акмаржан деген. Ошо биз Акмаржан деген шайыр апаларыбыз жалаң эле ырдап көңүл ачуу эмес, элдердин көңүлүн ачуу эмес, элдерге үгүт насыят иштерин да жүргүзөбүз. Келиндердин орту, аялдардын, кайненелердин орту дегендей кылып үгүт иштерин жүргүзөбүз. Андан сырткары мына азыр анча өзгөрдү. Ошол тынымсыз балдардын, аялдардын укугун коргоо боюнча айрыкча бизде зордук зомбулукка каршы күрөшүү эмебиз бар, жамаатыбыз бар. Айылда көп келиндер же келин эле эмес, кээде эркектер деле зомбулукка кабылып атат. Биз аларды деле коргоп атабыз. Себеби жалгыз бой эркектер жанагындай эми зордук зомбулук десе түшүнбөйлүк, бирөөдү бирөө уруп атат экен деп. Жок, жанагындай
Karosuz kalıp, muhtaçlık bolup, çögüp, psikolojik udar bolup, şunday kıynalgandar bar. Alarga biz karyalar gününde biz zaten barıp kattayız. Aksakallar kengeşi barıp kattap, çay içmeginen kichine ala barıp kutuktap degendey. Anan kelin kızlardan bultırkı bir el okuyan aytıp bereyin. Bultır bir kelini visti. Entege mundan nuarakta yaşagan korgon degen ayılda kaynatası karı bolup жанагындай сөз өтүмү болбой калган мезгилде өзүнүн чоң авсыны келигишип күйөө үйдөн эки баласы менен кууп чыккан. Бул жака келгенден кийин жанагындай атанын үйүнө батпай аябай кыйналган. Ошондо биздин Исфанада активист коомдук бирикмебиз бар. Биздин проондон бери бирге иштешип келаткан ошол коомдук бирикмеде мен мүчөмүн. Анан ошол жакта жанагындай реабилитационный 3 күнгө дем алдырып ал жерде психологический кичине көрсөтүп врачтарга андан кийин кичине эс алдырып анан бул жака кийин атасынын үйүнө отдельно бөлүнгөн бир үйү бар экен ошол жака киргизип карашып материалдык жардам берип атты эле Кудайга шүгүр өзүнүн кесиби медик эле медсестра быйыл балдарын бакчага тапшырып уже медсестра болуп иштеп атат. Жок турмушка чыккан жок өзү жумушка чыгып уже балдарын өзү коргой турган болуп өзү бага турган болуп абалга жетишти да. Биз ошондой карайбыз. Ким кыйналып калса, азыр менин бир эле коңушум бул жерде турмушунан ажырашып, балдары кетип калып, өзү жалгыз калып, аябай психологический ударда жүрөт. Дайыма кепкенешимди берип, аны кичине оң жолго салып, материалдык анча-мынча керектөөлөргө карашып, ушинтип жардамдашып келебиз. Бизде аялдар кеңешинде ушундай көп маселелер каралат да. Аксакалдар кеңештеринде, аксакалдар кеңеши менен аксакалдар соту капта бирге отурабыз. Анан ушундай маселе болуп калганда аксакалдар соту менен аксакалдар кеңеши чогуу барып, ошо жай-жайына чечип келебиз. Коргоп атабыз. Айылда жаштар көпчүлүгү шаарга аракет кылышат. Ошондой шарттарда кандай өзгөчөлүктөр бар? Эмне жасадыңыздар? Сиздердин кулунда айылында эмне бар? Кулунда айылында жанакындай биринчиден биз алдыңкы созувта, 6-нчы созувта жанакындай депутаттар, даже 5-нчы созувта экен депутаттар айыл өкмөт менен биргелешип жана силер көргөн спорт комплексти курдурдук. Долбоор анан кийин өкмөттүн салымы менен. Ошол жерде эми жаштарды ар кандай оюндарга машыктыруучу 3 тренер иштеп атат. Эркин күрөш, бокс, андан кийин жанакындай барба без правил ошо окшогон курстарды. Азыр эми ушу кызыгып отуруп кыздар катышып атат. Себеби мектеп бүткөндөн кийин шаарга окууга барат го. Шаарга барган келин кыздар көбүрөөк кыйналып калып атат. Себеби дегенде жанакындай биринчиден шаарга күн албай атканда экинчиден анча-мынча сырттан жанагы тийишүү таасирлери болот да. Ошондо самозащита кылыш үчүн үйрөнгүлө деп кыздарды да боксуга катыштырып атабыз. Анан кийин жанагындай парктарды уюштуруп, анан маданияттуу жашоого үйрөтүп, ошо парктарда кандай отуруш керек, кандай кылып мектептин окуучуларына дагы барып, ошо кулунда айылыбыздын келечеги, анан азыркы жүрүп аткан иштери жөнүндө маалымат беребиз. Анан ошолорду ошо силердин келечегиңер үчүн болуп аткандан кийин силер коргошуңар керек деп эме кылабыз. Мектептер менен дагы тыгыз байланышабыз. Тарбиялык иштерине катышабыз. Мектепте анча-мынча жанагындай болбойт эмес болот экен кээде балдарды жекелетүү жана башка. Ошону биз айылдан байкап калсак мектептин директорлору менен байланышып туруп ушуларды жоюшка аракет кылабыз. Анан курстарга катыштырып атабыз. Бизде азыр курстар ачылып атат. Окуу курстары болуп атат ошолор. Жаш келин кыздар ачып атат, ошолорго катыштырып атабыз. Ошо айылдагы кыздардын өнүгүүсүнө же алардын билимин өркүндөтүүдө кыз келиндердин кандай иштери болуп жатат? Айылдарга чыкканда биз үгүт иштерин жүргүзөбүз. Кайненелери менен сүйлөшөбүз. Сиздин кыз келиниңиз мындай жөндөмү бар, муну жака катышсын. Мына окууду билим алсын, мындан сизге мындай пайда болот деп курстарга тартып атабыз келин кыздарды. Өзүңүздөр ачкан курстарга. Бул курстар кандай ачылган? Частный бой же долбоор тарабынанбы? Кээ бирлери долбоор тарабынан ачылды. Жанакындай келин кыздар ачып атат, жаштар. Жаштар өздөрү ачып атышат. Ошолорго биз барып
жардамдашып үтүк кылабыз да. Мисалы үчүн жана акындай азыр билим берүү, билим өркүндөтүү, тез окуу жана башка деген курстар бар. Анан тил билүү деген ошолорго жөнөткүлө, кыздарыңарды, келиндериңерди канча үйрөнө берсе жакшы деп ушун агитация кылып ошолорго тартып жардамдашып атабыз. Бизде азыр Кудайга шүгүр келиндерибиз бар. Курстарды ачып элге эме жардам кылып аткан ошолорго менен биргелешебиз. Мисалы үчүн депутат жаш келиндерден Наргиза Мисратылла кызы бар. Билимди өркүндөтүү боюнча курс ачып иштеп атат. Андан Турдугүл деген келин бар. Андан кийин Самара ошолордун эмелерине жөнөттөбүз. Анан аялдар жалаң эле окуп, иштеп, үйдө тиршилик менен эме болбосун деп массаж, медициналык массаж бар. Ошого дагы айтабыз, барып массажга катышып, өзүңөрдүн ден соолугуңарды карагыла деп. Андан сырткары жана кандай спорт комплексиндеги ачылган курстарга иши кылып, биз мүмкүнчүлүк ар тараптуу элди кызыктырып атабыз, чтобы кандайдыр бир мотивация алып, айылда жашоого кызыктыруу. Даже кээ бир аялдарды, келиндерди жана кандай фермерлик иштерге. Себеби дегенде 11-нчи жылы дагы катуу сел болгон, анын алдынан биз жана ФАО долбоору менен келиндерди дыйканчылыкка үйрөтүп атканбыз. Сонун бул Камчыбекова долбоорду тартып кетип, анан айылда мен мобилизатор болуп, ошондо биздин келиндерибиз бардыгы дыйканчылыкка үйрөнүшкөн. Жашылча өндүрөт. Азыр биздин айылыбызда аябай жашылча өндүрүп турган келиндерибиз көп. Ошолорду эми мына шартка байланыштуу кирешелүүрөөк фермерство жүргүзүүгө, малды бордоп иштетүүгө. Азыр кече бир келиндин долбоорун жазышып бердим. Майда малды алып, бордоп семиртип сатып бизнес жүргүзүүгө боюнча ошо долбоор жазып атат Дилгир айымга. Ошого жазышып үйрөтүшүп бердим. Андан сырткары малина, клубника дегендей ушундай эмелерди, чтобы мындай замандан калбай, заманга тиеш керектүү маалыматты алып, ошого жараша ишкердүүлүктү жүргүзүп үйрөтүшкө кызыктырып атабыз да. Стимул берип атабыз. Кээ бир жакшыраак иштегендерди мактап коюп атабыз. Анан айылдык кеңештин, айылдык өкмөттүн грамоталарына жазып коюп атабыз. Эң жакшы иш жүргүзүп аткан келин кыздарды, что мотивация алып, дагы кызыксын деп. Бүгүн сиздерге Тажикстан менен чектеш жайгашкан Кулунду айылында жашаган Ташпаева Бүзейнеп энебиз менен болгон маекти тартууладык. Чек ара айылдарында жашаган активдүү энелер, апалар, кыздар, келиндер менен боло турган уктурууларыбыз уланууда. Биз менен болуңуздар.